Жолу ушундан ары ачылсын. О, рахмат. Ырым кылсын, жакшы. Баяттан бери кыргыз эли кан жолу деп койгон. Анткени адам баласынын турмушунда ошо кан өтүп аткан артериялар кандай ролду ойносо, кандын өзү кандай ролду ойносо, биздин автожолдор тоолуу биздин өзүбүздүн өлкөбүздө ошондой ролду ойнойт. Жол азабы — көр азабы деп тогуз-торолуктар чыгарса керек. Мына башыбыздан далай көп кыйынчылыктар өттү. Советтер Союзунун убагында дагы самолет, вертолеттор келип турчу эле. Кийин жалаң ушу автоунаанын жолу менен далай деген жарандарыбыз кырсыктан көз жумуп кетти. Далай деген ойлор, далай деген иштер ишке ашылбай калган. Мына азыр ошонун баарына жол ачылып атат. Буюрса, бул дагы жакшы жышааны тогуз торолуктар эле эмес, бүт Кыргыз Республикасы сезет деп ойлойм. Элибизде тынчтык болсун, мамлекетибиз өсүп өнүгүүдө гана болсун, мындай жаркыраган жолдорубуз көп болсун, элибизге түбөлүк кызмат кылсын. Ар бириңиздердин эмгегиңер зор экендигин баса белгилеп кетким келет. Баарыңыздарга рахмат.